Бүгүн өлкөдө мөөнөтүн өмүрдө президенттик шайлоо жана республиканы башкаруу формасын аныктаган референдум өтүүдө. Өлкө аймагындагы добуш берүүнүн жүрүшү, чет жактагы биздин мекендештер үчүн добуш берүүгө түзүлгөн шарттар тууралуу маалымат берүүнү улантабыз. Сиз 5-чи каналды түз эфирде көрүп жатасыз. Кызматта Каныке Бозгонова, саламатсызбы? Студиябызга биздин суроолорго жооп берүү үчүн келген конокторубузду тааныштырайын. Эл коррупцияга каршы коомдук бирикмесинин төрагасы Алмаз Орозбаков, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен сол тарабымда саясат талдоочу Алмаз Тажибай. Саламатсызбы? Бар болуңуздар. Мындан сырткары бизге чет жактан байланышка чыга турган мекендештерибиз бар. Ошондой эле борбордук шайлоо комиссиясынын пресс борборунда биздин кесиптештер дагы иштеп жатат. Ал жактан дагы соңку маалыматтарды берип турмакчы. Анда алгач эле биз кесиптешибиз Максат Лезбековго байланышка чыгалы. Соңку маалыматтар, тактап айтканда, борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова саат 2:00 карата жыйынтык боюнча саат 3:00 маалымат берген. Ошол тууралуу айтып берүү үчүн Максат Лезбеков байланышка чыкты. Максат, саламатсызбы? Саламатсызбы. Борбордук шайлоо комиссиясынын соңку маалыматы боюнча шайлоочулардын добуш берүүгө катышуусу кандай болуп атат? Коомчулукта баягы кичине басаң болуп атат деген кептер айтылып атат да, шайлоочулардын катышуусу. Албетте басаң болуп атат дегени бул форма 2'нин жоюлушунан кийин болушу мүмкүн. Анткени өлкө ичинде көптөгөн мигранттар бар, өлкө ичинде мигранттар, ошолор добуш берүү укугунан ажырап калган. Саат 2:00 карата 661501 шайлоочу добуш берип, жалпы шайлоочулардын санынан 18.56% түздүп, жаңыланган маалыматка ылайык шайлоочулардын активдүүлүгү Ош облусунда байкалууда. Ал жакта 134397 адам добуш бергенге жетишти. Бул облустагы шайлоочулардын 23%дан ашыгы добуш берди дегенди билдирет. Экинчи орунда жарандардын активдүүлүгү боюнча, добуш берүүдөгү активдүүлүгү боюнча Ысык-Көл облусу турат. Ал жакта 21%дан ашыгы добуш берүүгө катышты. Ал эми добуш берүү боюнча активдүүлүк боюнча үчүнчү орунда Нарын облусунун тургундары 20%дан ашык шайлоочуларынын добуш бергени менен турат. Чет өлкөлөрдөгү шайлоо тилкелери боюнча айта турган болсок, Бишкек убактысы боюнча саат 2:00 карата 5000ге жакын адамды түзгөн. Чет жерлердеги доошканалардын дээрлик баары ачылган. Бир гана Вашингтондо убакыт айырмачылыгына байланыштуу Бишкек убактысы боюнча саат кечки 7:00 ачылат. Референдум боюнча айта турган болсок, жалпы добуш бергендердин саны 661152 адамды түздү. Бул жалпы шайлоочулардын 18.55% референдумга катышты дегенди билдирет. Ал эми мыйзам бузуулар тууралуу айта турган болсок, саат 2:30 карата ыкчам чара көрүү координациялык тобуна 20 кайрылуу келип түшкөн. Алардын 4 техникалык мүчүлүштүктөр, 14 ар кандай түрдөгү мыйзам бузуу, бирөөсү үгүт иштеринде эрежени бузуу боюнча жана дагы бирөө комиссиянын талаптарын аткарбоо боюнча деп түшкөн экен. Техникалык мүчүлүштөр боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын айтымында анчалык деле көп эмес. Ал эми ошонун борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекованын бул тууралуу айтканын угуп алсак. Айрым участкаларда техникалык дагы проблемалар болду. Бирок алар кандайдыр бир мындай көп болгон жок алардын саны. Биз бардык участкаларга жана ыкчам техникалык жардам берүү топторду түзүп, алар толугу менен транспорт менен камсыздалган, алар ыкчам түрдө жардам бере алышат. Ошондой проблемалар болуп атканда оперативдүү түрдө жоюлуп атат. Бул дагы мындай көп бир санда катталды деп мен айта албайм. Бул орточо алганда анча көп деле андай факт эмес.
Рахмат, бизге борбордук шайлоо комиссиясынын маалымат борборунан кесиптешибиз Максат Лизбеков маалымат берди. Биз студиябызга дагы коноктор менен маегибизди баштасак, Алмаз мырза алгач сизден баштайлы деп турабыз. Сиздер азыркы учурда борбордук шайлоо комиссиясында шайлоонун добуш берүүнүн жүрүшүнө байкоо жүргүзүп атасыздар. Сиздердин пикир кандай деңгээлде жалпысынан алганда шайлоо боюнча жүрүшү, добуш берүүнүн жүрүшү, түзүлгөн шарттар кандай болуп атат? Жогоруда айтылды техникалык мүчүлүштүктөр боюнча дагы нааразычылыктар болуп атканы. Уже көбүнчө жол техника отказ берип, кичине жолдордон болуп атат окшойт да, жанагы урналар бир эки жерден кечирээк ачылып калды дейт. Мен угушумча бир эки жерден деген Кыргызстан боюнча билбейм. Анан келе жатып эки бир участкага тие кеттим, ЦИКка келе жатып карасам мындай жакшы эле, баарысы жакшы. Анан кандай болот билбейм. Келе жатканда жакшы тынч, эч кандай эме жок элдин. А сиздер негизинен эмнеге байкоо жүргүзүп атасыздар? Бүт эле болгон жагынан кандай шайлоонун бузуу немелери болот, кандай фактылар болот, кандай биздин органдар ага реакция кылат, кандай ЦИКтин жетекчилери реакция кылат. Жана мисалы Ош областтан, Ош шаарынан журналисттерди, силердин кесиптештерди киргизбей тартканга болбойт деп туруп, ошентип уруксат бербей коюптур. Анан мисалы ошол жерден аны сиздердин кесиптештер айтып чыкты. Мен как эл коррупцияга каршы бирикменин төрагасы катары биз андайды чара колдонмоюнча калбаш керек деп айттым. Мындай нерселер чара колдонмоюнча жөн калбаш керек. Анткени бул акырын-акырын токтотуш керек да буларды. Туурабы? Бул бирөөнүн кызыкчылыгын коргоп атат ал жерде туруп алып. Андай болбош керек, адилеттүү болуш керек. Ошонун баарысын көзөмөл кылып атабыз, баарысын ошол бүт жагынан, бүт жагынан. Мисалы ЦИКтан кече катышып карасак, уюштурулуумобу органдары, укук коргоо органдары, прокуратурадан келди замы, бияктан МВДдан келди, конференциясынын эмесинде өткөрдү тиги онлайн. Жакты, бирок бүт эле болгон нарушенияларга текшердик, бул далилденген жок. Анан деп эле кандайча канча киши далттанбаса баарысы фактылар менен эметип атат экен. Ошону мен айтып чыктым, айттым жакшылап. Ар бир случай кийин уят болуп калбагыла, текшергиле. Анткени сиздерге ошондой тиги маалымат берип коет, баарысы да жакшы болду, андай бузуу жок экен, мыйзам бузуу жок экен деп туруп айтып коет. Кийин уят болуп каласыңар дедим. Давайте эми башкача таза иштейлик. Сиздер буга чейин дагы байкоо жүргүзүп келгенсиздерби? Буга чейинки шайлоо? Ооба, өткөн шайлоодо жүргүзгөнбүз. Элдин активдүүлүгү боюнча эмне айта аласыз? Элдин активдүүлүгү боюнча чын эле начарыраак болуп атат, где-то 20%тын тегерегинде болуп атабы, азыр ошого да жете элекпи. Азыр саат 3:00 ашканда ошончо болуп атты. Бул деген болгону эми 5 саат калды да шайлоо бүтөрүнө. Анан билбейм кандай, анан кийин көбөйөбү, азыраак болуп атат, азыраак болуп атат. Алмаз агай, кечиресиз, сизден кечирим сурайм. Азыр сизге суроо берерден мурда Стамбулдагы Кыргызстан достук жана маданият коомунун жетекчиси Айбек Кочкоровго байланышка чыгып суроолорубузду берип алсак, анткени ал кишинин шашылыш жумушу бар экен. Айбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач ушул Түркияда жалпы канча шайлоо участогу ачылды, аларда түзүлгөн шарттар жана биздин мекендештер добуш берүүгө кандай катышып жатат, ушул тууралуу айтып берсеңиз. Ооба, маалыматтарда айтылып келгендей, Турциянын Анкара жана Стамбул шаарында 2 шайлоо тилкеси ачылган. Анкарадагы шайлоо тилкеси Кыргызстандын Анкара элчилигинде, ал эми Стамбулдагы шайлоо тилкеси Стамбулдагы Кыргызстандын башкы консулдугунда ачылды. Жалпысынан шайлоочулардын саны 1532, алардын 701 Анкарада болсо, 1831 да
İstanbul'daki başka konsolukta doğuş verip yatışat ertemeyen saat 8'de açılgan. Şaylo Türkiye'leri Azırka Çeyin Antalya şehrinden avtobusuna engelip geçişti mekendeşler. Azırkı uçurda malumat boyunca düzgü yakında kaldı. Şaylo doğuş vergen mekendeşler insan İstanbul'daki başka konsolukta. Bu görsötküştü biz mınday mekendeşler aktiftüü katışıp atat dep aytkanga bolbayt eken da demek e? Sebebin aytıp keteyin, bilesizler Türkiye mamleketinde Covid illetinden ulam dekabr ayından baştap demalış gündörünü göçüge çıkkanga tıyuu salıngan. Şaylooga baylanıştuu bizdin elçiligibiz jana konsulluguz jergiliktüü Türkiye birliginden ruksat alıp göçüge çıkıp mekendeşlerimizin doğuş bergenge şart tüzüp berüüsüne ruksat suraşıp alıştı. Birok Аварайда жамыр жаап, суук, аны менен бирге автобус жана элдик кемелерден аз каттамдар болгондуктан кечке чейин, кечки саат 8ге чейин канча кезе добуш берет азыр белгисиз. Айбек мырза, сиз ошол добуш берүүгө келген биздин мекендештер менен сүйлөшө алдыңызбы? Кандай пикирде болуп атышат азыр мына бизде башкаруу формасын аныктоо жана жаңы президентти шайлаган турабыз. Кандай пикирде болуп атышат? Эми негизгиле бардык мекендештердин тилеги шайлообуз тынч өтүп, укуктук алаңга кирип, мындан кийин да өлкөбүздө стабилдүүлүк орносо экен, экономибиз өссө экен, элибиз тынч болсо экен деген ниетин айтып жатышат. Эми парламенттик башкаруу же президенттик башкаруу ага демократиялык көрүш, эми ар кимдин өзүнүн оюна жараша добуштарын беришет. Негизинен ушу тынч өтүп анан элибизде жерибизде бир стабилдүүлүк орносо. Рахмат, убактыңызды бөлүп биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн жакшы туруңуз. Рахмат, жакшы туруңуздар. Бизде байланышта Стамбулда Кыргызстан достук жана маданият коомунун жетекчиси Айбек Кочкоров болду. Алмаз агай, добуш бердиңиз өзүңүздүн тандооңузду жасадыңыз да бүгүн. Деги эле элдин маанай кандай болуп атат? Добуш берүүдө сиз мындай эл менен баарлашып, элдин арасында пикирлерди уксаңыз керек. Ооба, эми тынчылык өтүп атат. Бизде ушул шайлоолор болгондо шайлоо күндөрү тынчылык өтөт. Жанагындай кандай бир бузуу болгону менен санабасак мындай эле тынчылык өтөт да. Андан кийинкиси бизде мына мисалы 4-октябрда тынчылык өткөн, бирок 5-инде болот. Бирок бизде 1,5 000 мисалы клуб изданиясында ошолор байкоочулар жүргүзүп атат, анан дагы башка общее дело деген байкоочулар жүргүзүп атат. Ошолор жанагындай биякта Алмаз мырза айтып кеткендей эле кемчиликтер болуп атат. Ошол эле автоматикалык башкаруу системалары, эми анын себептери бар. Же тиги кагаздын сапаты начарбы, же ошо суук помещенияларда турган дейм, аны бул борбор шайлоо комиссиялары өзү таптайт, жеткине. Бирок ал аз эле болот да. Бирок ошо процедуралар бузгандар болуп атат. Ошо ар бир адам конституция боюнча өзү добуш салыш керек да тиги урнагачы. Бирок аны ошо борбор шайлоо комиссиядагы ошо участоктагы кызматкерлер салып коюп атат да. Ошонусу анан жанагы айтып кеткендей фото видео съемкаларга каршы кылыпчы. Мисалы кирип келгенде бизде милиция кызматкерлери болбойт деп кыйкырышат. Ошол жерде отурган борбор шайлоо комиссиянын участковый комиссиянын мүчөлөрү дагы болбойт дейт. Аны төрайым же төрагасы билет. Бизде көбүнчө төрайымдар болот, 60%дан ашчы. Ошолор эле билет жакшы. Анан кээ бир баягы өзүнүн шайлоо укугун билбегендер турбаса жанагындай эмеге кагылат да. Ошон үчүн бул жерде бул эмне деген шайлоо жакшы даярдалбаган белгиси болуп атат да ошондой. Бирок жалпысынан тынчылык өтүп атат, кандай бир эксцесстер жок. Ооба, кээ бир участоктарда мисалы алыскы участоктарда мисалы айтып атат, мына түштүктө кандай бир ошо агитация жүргүзүп атат, ошо байкоочулорго басым кылып атат. Мына Ошто Гүлгак Мамасалиева деген айтып атат, ошо эфириндечи ошондой кандай басым кылып атат. Көбүнчөсү ошо эми эң негизги фавориттин мүчөлөрү дегендейчи. Бул административдик ресурс колдонуу деп эми бул жерде мындай болуп атат да. Жанагы себептерин айтып кетпейсиз, эмне үчүн жанагы шайлоочулардын аздыгы болуп атат. Эгерде салыштырма 17-жыл менен кылсак,
президентти шайлаганда анда 1 миллион 700 миң катышкан президент шайлоосундачы. Бизде 3 миллион 500-төй чукул эме шайлоочулар бар. Эми ошолор салыштырганга караганда биринчи себептери жана айтып кетти, экинчи форманы алып добуш сатып алуу дан алыс болдук. Ошон үчүн жанагы бу себеби мен тактыстайм, анткени мен бизде окумуштуулар изилдөө жүргүзгөндө элибиздин саясий маданиятыбыз экономикалык жактан көбүрөөк экен да, акча берсең шайлайм, акча бербесең эмне болсоңор ошо болгула дегендей жанагындай бир жаман тест таасир менен ошонусу начарлабат. Анан бул жерде жалпысынан бийликке ишеним жоктугунан абсентизм деп коюп атабыз. Ошо бийликке кандай бир өздөрүн жанагындай чечимдүү түрдө көйгөйлөрүн чечпегендиги ушул жылдан бери канча шайлоолорду өттүрдүк, популисттик же кандай бир элге бийликтер жанагындай айтып коюп анан кылбастыктан анан кыска мөөнөт болуп атат. Могу президенттик шайлоодочу көбүнчөсү ошо 17 катышкандардын баары менен толугу менен эл маалымат албай калды. Кыска мөөнөт бир ай болуп калды. Мөөнөтүнөн мурда болгон үчүн убакыт төрттөн бирге кыска болуп калды. Эгерде мисалы бир жыл болсо кандай бир жанагындай жарыштарда кандай бир даярданып ошо аттангандардын баарын маалымат алып жакшы билмекпиз да. Анан бул шайлоодо шайлоо фонддорунда акча аздыгы салыштырма. Ошол эле парламенттик 20 жылдык 17 жылдык президенттики бир жерде караганда ошонун жарымысынан көбүрөөгү биздин фаворит Садыр Жапаров кетип атат, колдонуптур да. Калгандары андан кичинекей пайыз жанагы борбор шайлоо комиссия айтып атат, акча аздыгынан ошон үчүн маалымат жетпей жатат. Жанагы эле ошол эле эң баягы колунда жок кандидаттар болсо өзүнүн агитациялык материалдарын элге тарата албай, же эфирдик убакыт жоктугунан ошолор болуп атат да. Ошо анан негизги административдик ресурс деп муну айтып кеттиңер. Муну эми айтып атам да, мисалы бизде салттуу саясий салтта деп коебуз. Бизде ошо Акаевден баштаганда бийликтин алмашкандан баштап ошо саясий элита көбүнчөсү жаңы лидерге мисалы Бакиевке болуп кетишкен. Бакиев убагында саясий лидерлердин көбүнчөсү убактылуу бийлик менен соолдолашып анан кийин Атамбаевке өтүп кетти. Атамбаевден кийин Жээнбековго өттү. Эми Жээнбековдун колдогон жана эле билимдик партиялардын баары азыр биздин негизги фаворит деп айтып аткан Садыр Жапаровго өтүп кеткен. Анан жанагы шайлоо агитациясында мамлекеттик кызматтар болгон жашыруун купуя менен булар жанагындай кандай бир өздөрүнүн мындай саясий элита бар, топтоп турат. Бизде ошолор өздөрүнүн кичиги мекенине барып эме агитация жүргүзүп аткандар болуп атат да. Ошол менен айтсак, бирок мындай ачык чыкпай калышты, анткени мен баягы уят болуп калат дегенде, бирок ал бар, аз пайыз болсо да. Андай көрүнүшү бирок азыр башка талапкерлердин тегерегинде деле. Жок, андай болсо дагы мисалы негизги мына мамлекеттик көбүнчөсү мамлекеттик дегиле массалык маалымат каражаттарда кандай бир үстүнөн түшкөн ошо бир кээр бузуулар дагы болуп атат да. Мисалы ошо жана Садыр Жапаров болобу, ошолорду көбүрөөк көрсөтүп жаңылыктарды дагы көргөзүп коюп атат да, тең салмак жок болуп атат. Алмаз мырза, жогоруда айтылган негизи баягы активдүүлүк жөнүндө сөз болуп атпайбы? Мына азыркы саат 2:00 карата бир 20% тегерегинде гана шайлоочу добуш берип атат. Бул эми пассивдүү деп бааласак болот го, дейм. Эмне себеп? Саат 3:00 эме төрайым келип айтканда ошондо 20%ге жетпеген немелер көп болчу да. Буга эмне себеп болуп атат? Жогоруда Алмаз мырза айтпадыбы, жанагы добуш сатып алуу же болбосо мындай элдин кайдыгерлиги, бийликке болгон ишенбестик жана башка маселелер. Сиздин пикир кандай? Менин пикирлигим адамдар дагы деле ишенбей атат окшойт. Биз барганыбыз менен баары бир эч кандай таасир эте албайбыз деп ошого ишенбей атышат окшойт да. Эми көп жагынан оңолуп келатабыз, көп жагынан оңолуп келатабыз. Анан дагы кандай кайсы жактарынан фальсификация боло турган мүмкүнчүлүктөр бар, баарысын билбейбиз эми. Бирок жылдан жылга оңолуп келатырбыз. Мына азыр карап көрсөк жанагы турган техникаларды карап көрсөк, ал жерден
идентификация кылганда баягыдай мисалы карусель, масурсель дегендердин баарысы калып баратат. Анан мен даже өткөндө сурадым, канча бир участкасы жанагы автоматический немеге улашылбаган участка бар да Кыргызстан боюнча. Интернет жетпеген. Ошо жерден мүмкүнчүлүк барго деп мен тиги шайлоодо да, бул шайлоодо да шекшип, ошо жерден мүмкүнчүлүк барго, тиги канча жетпеген добуштарды ошо жака кошуп фальсификация кылып койгонго деп сурап, эметип канча жерде биздин шайлоочулар бар, кайсы убакта келиш керек, анын маалыматы азырдан акыркы убактысы, анан деп туруп сурасам 10 участка экен, анан эми көп деле эмес экен ал жерде жашаган адамдар. Ну, монча монча убакта келип калат, мондай мондай деди. Анан өткөн шайлоодо ошону жашырып аткандай болуп аткан да. Анан мында эми сразу эле айтты, өткөндө 3 жолу сурагам, айтып жооп беришкен эмес. Мында болсо эми бул негизи бул баш шайлоо кичине эми башкаларга караганда мурдагы шайлоолорго караганда кичине тазараак келет деп окшойт. Анан эл негизи бир жагынан пассивный болуп аткандагысы кээ бирөө ай мына эл жүгүрүп атпайбы, мына болуп атпайбы, ар баары бул өткөнү калды, тинткенди калды деп атышат да кээ бирөөчү. Менде ушул эчтеке чечпейт дегендей. Дегендей болуп атышат. Анан сиз айткандай мен мүмкүнчүлүк менен пайдаланып айтып кетейин. Шайлоонун башы негизи башкача болуш керек эле. Негизи мына баарыбыз бирдей болушубуз керек, туурабы? Мисалы менин деле жакшы бир ойлорум бар, сиздин деле бир жакшы ойлоруңуз бар айта турган көп кандидаттардан жогору идеяларыңыз бар, туурабы? Анан эмнеге акча алуулар эле барыш керек? Эмнеге миллион төлөй ала турган эле барыш керек? Эмнеге 30 000 кол койгонду чогулта ала турган ошолорго акча төлөп бериш керек да? Мен төлөбөйм, мага чогултпайт. Мага күйүп пышкан адам может быть 1000-2000 чогултуп берет, а бирок калгандарына төлөп бериш керек. Бала бакарасы бар, тамак аш, анан акча алуулардын немеси болуп атпайбы шайлоолору дайыма? Миллион төгүш керек, анан дагы жанагы мына азыр эле бирөө 62 000, 63-7 000 фондунда бар, бирөөсүндө 1 000 000 бар. Ошол акча алууларды деле айтып коеюн да. Бизде жөнөкөй адамдарга вообще жол жок болуп атпайбы? Хоть партия болобу, хоть эмне болот? Бул эми шайлоо системасы тууралуу, бул өтө чоң маселе. Форма 2нин жоюлушу дагы таасир берип атабы ушул пассивдүүлүк? Анткени бизде ички миграция дагы өтө жогору экендиги белгилүү. Форма 2нин ошонун жоюп койгондугусу ушул таасир этип атат, конечно. Болбосо ошонун баарысын уюштуруп форма 2 менен шайлагандар 1,5 эсе участкалардан катталган адамдардан 1,5 эсе көп деп даже ошондо СНГдан келген байкоочулар ошону айтып ушундай ушундай дейт. Мен айттым, анан эмне чукпай турасыңар? Бул деген чоң нарушение, буну айтпайсыңар, мунун артынан фальсификация бар деп өткөн шайлоодо айткам да. Анан мындай эмне деп айтышат, угабыз дагы эл аралык келген байкоочулар кандай деп. Анан көрбөйсүзбү, 1,5 эсе катталгандар көбүрөөк. Аларды деген үйүнөн алып чыгат, эмнеде акча берет, машинасы менен алып келет, 1,5 эсе. Жанагы бир жерде 2000-3000 киши катталган болсо анын 20% мына азыр болгону там тиги 400 киши келип атса мисалы, алар болсо 2000 1,5 эсе 3000 ошолор эле алып келип атпайбы ошол жерге. Азыр бизде байланышта Кореядагы мекендешибиз чыкты. Кореядагы кыргыз студенттер ассоциациясынын төрагасы Болотбек Сулайманов. Болотбек мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Айтсаңыз, Кореядагы биздин мекендештердин шайлоого катышуусу кандай болуп атат деги эле, ал жерде кандай шарттар түзүлдү добуш берүү үчүн? Азыр мына дүйнөлүк баягы дүйнөдө пандемия шартында көпчүлүк өлкөлөрдө баягы чектөөлөр бар, ошого карабай кандай добуш берүү болуп атат? Ушул тууралуу жалпы маалымат берсеңиз. Айта кетсек, бул Кореяда дагы азыр коронавирус бул кырдаал өтө курч болуп турган кез. Жана ошол коронавируска карабастан жана ошондой эле күндүн -16 жана -18 градуска төмөн болгон сууктукка карабастан биздин жарандарыбыз азыр шайлоого келип өзүнүн жарандык милдеттерин аткарып кетүүдө. Негизинен эле бул жакта чектөөлөрдөн бизде ошол дистанциондук аралыкты сактоо, социалдык аралыкты сактоо жана маска колдонуу жана өзүңүздөр билгендей эле колду санитарлоо менен жууп тазалоо болуп эсептелинет. Жана ошондой эле бизде азыр шайлоо участогубуз бул 90-42 номер участогу Корея Республикасындагы кыргыз элчилиги
Ошол жерге биз келерде ар бир 2,5 метрден биз жерге сары сызык менен скотчтор чаптап чыктык. Ал деген бул дистанционный аралыкты сактап, очередь менен бир-бирден кезеги менен киргенге жана ошондой эле келердин алдында биз санитарлык тазалоочу кол жумуштарды биз 2-3 жерлерге орнотуп, алар келгенде биринчи өзүн тизмеден текшерип, жана бул жакка өзүн жарандык милдетин аткаруу үчүн шайлоо участогуна кирип, шайлап жатканда дагы колуну санитарлык тазалоолор менен тазалап, өзүнүн ушул жарандык милдеттерин аткарып кетип атышат. Жалпысынан айтканда биздин жарандарыбыз өтө эле пассивный эмес, өтө эле активный эмес, бизде орточо шайлоо өтүп жатат. Сиз маалымат бере аласызбы? Азыркы учурга карата канча жаран добуш берүүгө жетишти? Азыркы учурда бизде 163 жараныбыз өз добуштарын берип кетишти. А жалпы канча участок ачылган? Кечиресиз? Канча участок ачылган ал мамлекетте? Караган республикасында бизде бир эле участок. Кыргыз элчилигинде. А канча жаран катталган экен участокко? Негизинен ушул Кореяда жалпы 1338 жараныбыз ушул шайлоого катталган жана анын арасынан 163 жараныбыз азыр ушул шайлоого өздөрүн активдүү катышканын көргөзүп кетишти. Рахмат сизге, Болотбек мырза, байланышка чыгып биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Жакшы туруңуз. Мырзага айтсаңыз, негизи эле азыркы учурда президенттик шайлоодон тышкары биз референдум өтүп атат. Жалпы элдик добуш берүү бул башкаруу формасын аныктоо боюнча сиздин пикир, баягы элдин мындай тандоосу кандай болот деп ойлоп атасыз? Эми жалпысы менен бизде эгерде билим сабат жакта карасак, деги эле саясат таануу же саясат илимдеринен деса эл мындай ошол эле жогорку билимдердин арасынан мындай сабатсыз. Анан эл түшүнбөйт көпчүлүк. Эми ал күнөөсү эмес, анткени бизде билим берүү системасында ошол сабактар, жаран таануу сабактары астык кылат. Негизи эле баягы илгерки эле совет доорундагы эле человек общества деп коет, ошону эле бере берет да. Анан калдыркы ыкмалар менен муну мындай илимпоз же ушундай бир интеллигенция адамдар түшүндүрбөсө эл манипуляцияга массалык маалымат каражаттан дуушар болуп калып атат да. Анан мындай баягы кыска сөз менен эле президенттик же парламент система мындай жакшы деп койсо эле ким эл ишенет. Жана авторитеттүү кишилер болсо ошолордун сөзүн угуп эле шайлай берет. Анан бул элдин шайлоосу деп, бирок эл шайлайт. Анан бир Уинстон Черчилль айткан, жаман бийликти жакшы адамдар шайлайт, анткени мен шайлоого барбагандыктан депчи. Бизде деле ошо көрүнүш болсун, анткени мен биз мына 30 жыл болуп калат, жаңы эле өзүбүздүн эгемендүүбүз топтоп келип атабыз, күрөштөр болуп атат. Бирок ошо жакшылап элге сабат берсе, ушундай билим берсе, анан ошолор шайласа мен күмөн болот элем да. Бирок биздин ошо интеллигенциянын арасында чатакташтырып жакшы билбеген ошо формалар эмнеге алып келет? Анан экономика менен айырылмашып, экономика ал өзүнүн багыт менен жашайт. Ага форма башкаруу бул көмөк кылышы мүмкүн, бирок негизги болуп саналбайт да. 30 жылдык тажрыйба бизге мындай көрүнгөн нерселерден сабак ала алган жокпуз бул эл деле? Сабак албаган көрүнүп атпайбы? Анткени мен биз азыр тилекке каршы ошо Акаевдин бийлигин кетирген күчтүү президенттин бийлиги, анан Бакиевдин күчтүү бийлиги, президенттик бийлигин кетиргенбиз. Анан аралашма кылып мына 10 жылдан бери 10 жыл жашап келдик. Аралашма болгондо дагы президент бол, президенттин институту болгондо бизде ошо жана жаман деп атпайбы, ар кайсы сөздөр менен жогорку кеңештин депутаттары, парламент, анан сот системасы көз карама. Көз карама карап турат. Эгерде азыр аны алынып калса, анда парламенттеги депутаттар бул көз карама болбой мыйзамдарды, анан эл ойлойт эле кандай алар сапаттуу парламенттерди шайлап келиши, анын жолдору бар, оңой эле. Анан ошо премьер министр өлкө эмес,
ülke başçısı, mamleket başçısı olgonda, ana anan joopkerчилиги болмок да. Бизде аралаш, бизде негизинде парламенттик система толук кандуу иштеген эмес. Ошон үчүн дагы бир жанагы жаңылып атканыбыз ошондой болуп атат да. Бизде 10 жыл эме экономикабыз өлдү түшүп калып жок. Экономикабыз мисалы жакшы эле өнүгүп келаткан. Мисалы тиги Атамбаевдин убагында элечи кандай бир 1200 ички дүн продукция менен биздин ички дүн продукция өскөн да. Эми ошо именно мо парламенттик система. Жана айтып кетейин, бул элдин тандоосу кандай шайлайт, кандай эметет, анан ошо менен жашайбыз да. Кийин эми анын жолдору башкача. Ошо эгерде президенттик болсо, президенттик система боюнча конституцияга иштеп чыгышат, же парламенттик иштеп чыгышат, аны болсо кайта жогорку кеңеш аны карап чыгыш керек, карап чыгып анан дагы бир же референдумга коет, же өздөрү эле кабыл алып коет. Эми бул юристтердин дагы мындай өзүнүн жолдору бар экен. Аны мен жакшы билбейт экен. Референдум өткөрүүгө жогоруда сиз айткандай чын эле баягы үгүт топтору болду парламенттик башкарууга, анан президенттик башкарууга да, бирок сиз айткандай чын эле баягы убакыт тар болуп калды окшойт. Элге жеткирүү үчүн ошол нерсени эмне кылышыбыз керек? Мисалы сиз айтпайсызбы саясий маалымат бул аздык кылат. Ошо элдерге баягы шайлоого баргандар кандай бир чын эле өлчөп бир көп убакыт керек да, бул жарым жыл же бир жыл керек да, көп эле убакыт керек да. Ошо бизде кийин дагы референдум өтөт. Анан ошо жөнүндө жанагындай ошо массалык маалымат каражатта атайын ошо парламентаризм, ошо саясат окумушту илим боюнча, ошолор боюнча илим посттор кандай бир айтып түшүндүрүп сабактарын берип ошондой маалымат кетиш керек да, анан келип анан айтсак болот. Тилекке каршы ошо 50% эле эл ошо маалымат болсо, кандай бир таратып окууларды жүргүзүп, анан биз жанагы эле күчкө салып эле элдин ою деп манипуляция болуп кеткенге окшош болбодубу да? Добуш берүүдө референдумга ошол башкаруу формасына, анан президент тандоого карата берилген добуштарда айырма деле жок болсо керек э? Сиздердин баан байкоо кандай болуп атат? Элгеби? Элдин добуш берүүсү айырма деле жок да, санында. Санында эми азыр билбейбиз да, азыр санында билбейбиз. Эми туура эмес түшүнгөндөр көп болуп атпайбы? Мына сиз айткандай, мына тезкам эки алмастын ортосунда отуруп турасыз, стерео тезкам айткандай эл көп түшүнбөй калды аягына чейинчи. Жок, мисалы мен айтайын дегеним, баягы мен президентти шайлоо үчүн гана добуш берем, а референдумга мисалы түшүнбөйм же болбосо мага кереги жок деген сыяктуу бир көрүнүштөрдөн улам санда айырма болуп калабы дегендер деле болушу мүмкүн. Бирок эми ал жерде кандай болуп калат? Эми бергенден кийин эки бюллетенди бергенден кийин ойлонот да, муну деле бир кандай кылышым керек, жок дегенде может баарына каршы деп коет. Болгону ал жерде үч эле да. Баарына каршы деп коебу, эмне деп коет? Анан негизи бул жерде эми жаракат чыкпай калышы да мүмкүн, саны дал келбей калышы. Негизи биз чындыгы парламентский немеде башкарууда жашаган жокпуз да. Негизи президент эле башкарып келе атпайбы. Анан негизи муну өткөрбөй деле турсак болот. Любой адам керек болсо Кыргызстан үчүн эмгек кылам деген адам ошол башкарууда деле Кыргызстанды көтөрүп кетмек болгон дагы. Эмне президентте бүт органдар президентте, мына силер массалык маалымат каражаттар президентте, эмне бир эле сөз эле ай могу коррупционерди камаш керек деген эле сөз болсо эле ар бир коррупционерди айтып чыкса эле канча жыл иш болот туурабы? Факты талап эми адилеттүү кылып анан муну өткөрүп деле кереги жок болчу честно. Анан чыныгы парламенттик немеде жашай элек болчу. Жөнөкөй жакшы Кыргызстанды ойлогон адамдар парламентке келсе, мына ошого шарт түшсөк, жанагындай айтып атпаймынбы, немени алып порокторду алып тигинтип мынтип, анан эл коррупцияга каршы Кыргызстан патриоттору деген партия бар. Демек сиздин пикирде маселе башкаруу формасында эмес, биздин шайлоо системасында болуп атат деген пикир? Бизде идеологияда болуп атат. Мына азыр кайсы башчы келбесин, өлкөнүн башчысы э, бул кайра эле жанагы немелерге чалынат, идеология жок. Тегерегинде айтып атпайсызбы? Баягы тигиге кызмат кылган адам буякка келе атат, буякка анткени тандабай атат эч кимчи. Ай мен адилеттүү адамдарды колдойм, мен адилеттүүлүктү колдойм деш керек. Жаңыча жашайбыз,
Эми чынчыл, адилеттүү, эмгекчил адамдарды колдойбуз десинчи. Эртең кандай өнүгө баштайбыз? Эмгекчил. Барсын өлөк болот, бала жаштардан сурасаң, кай курасың? Мен тиги депутат болом, мен тиги таможник болом, тиги эмгекчил, адилеттүү, чынчыл деген жок. Чиновниктер келип алып телевидениядан калып айтат. Элдин алдында калып айтат, кой иштеп атат. Коррупционер кармалса, тиги бу деп туруп кайра укук коргоо органдар чоюп-чоюп-чоюп акчасын алат. Чоюп-чоюп туруп, неме тиги за сроком давности жабылып калды деп коет. Анан коррупционерлиги жаза албаса, биз каяктан ошого эле чалынат. Азыр идеология мен өткөндө бир кандидатты жолуктум, көзмө көз. Эми айтпай эле коеюн атын, өзү деле эметти. Негизи айтып атам да, калып айтканды токтотушсунчу. Кыргызстанды башкарам десе калып айтканды токтотушсунчу. Калптын казаны кайнабайт. Демек, маселе башкада деген ойлоп келдим. Азыр агай, кечиресиз, биз сырттагы мекендештердин добуш берүүсүнүн кабарылууну уланталы. Москва шаарынан байланышка чыгып атат. 90-15 шайлоо комиссиясынын төрагасы Акимбек Маматов. Акимбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Силердин участокто азыркы убакытка карата мекендештердин шайлоого катышуусу кандай болуп атат? Биздин тилкеде 1980 киши катталган шайлоочу. Ал эми азыркы убакытта бизге 400'дөн ашык киши келип добушун берип кетишти. Бул 25% түзөт. Добуш берүү үчүн кандай шарттар кандай түзүлдү участкаларда? Чет мамлекетте өзүңүздөр билгендей форма 2 калган. Ошон үчүн буга чейин Москвадагы биздин мекендештер консулдук каттоого туруп кетишкен. Ошол консулдук каттоодогу кишилердин баары бүгүн келип катышып кетип атат. Активдүү аябай, эл көп. Айтсаңыз, негизи эле биздин жарандардын, шайлоого келген жарандардын пикири кандай болуп атат? Азыркы шайлоо жана референдум боюнча сиз маалымат ала алдыңызбы же сүйлөшө алдыңызбы алар менен? Жок, элдин пикирин эч кандай сурамжылоо өткөзгөн жокпуз. Бардык кишилер ошо өз ыктыяры менен келип, бул жерде өзүнүн ыктыяры менен келип добуш берип кетип жатышат. Бардыгынын үмүтү чоң, активдүү катышып атышат. Рахмат сизге байланышка чыкканыңыз үчүн. Байланыш кичине начар болуп калды, ошон үчүн коштошконго туура келип атат. Сиз кошумчалайм деп атасыз, Алмаз агай. Мен жанагы биз мурда парламенттик эле ошо 17 жыл көп жылдан бери эле ошо саясат окумуштуулар дагы биз айтып келе атабыз. Тигил демократия болсок жана дөөттөрдү алыш керек. Бизде өз убагында 9% партиялар өткөнгө 7%, 5%, 3% ушундай эң пайызды 1% кылып койсо анда жанагындай жөнөкөй адамдар өтөт. Мисалы колунда жоктор дагы өтүп кетиши акыл мененчи. Анан бизде баягы акчага эле ошо маалымат бергенде дагы оңой эле. Мисалы бизде бир эле стандарт болуш керек. Жанагы саясий рекламанын дагы тыюу салып коюш керек. Баягы акчалар болбогон баарына тыюу салып ошо мамлекет болобу, жеке менчик массалык маалымат каражатпы бир эле стандарт менен бир маал өз убагында мындай стандарт боюнча бул көп элдер кабыл алган. Ошол эле Европа, ошол эле Америка Кийин Штаттарында бир эме менен эле баарына тең укук кылып тең эфир менен жанагындай дебат кылабызбы чыгарып. Бирок жанагы телевиденияда көргөзүп атпайбы реклама кылып ал канча турат же билбордтор көргөзүп атат ошонун баарын тыюу эле салып койгулачы анда жөнөкөй жанагындай программалардын күрөшү болот эле программалардын күрөшү бизде болсо жанагы акчалардын күрөшү болуп атат кимдин колунун чөнтөгү капчыгы чоң болсо ошо реклама менен аны элди манипуляция кылып атат эгерде жанагындай аны бизде жана шайлоо процедураларын жеңилтип жана акча чогурткан процедураларын кандай бир жеңилдик кылып койсо анда өтөт анан жанагы шайлоого дагы
kanca karajat ketedi. Siz aytpaysызбы жана экономикалык, социалдык экономикалык абалыбыздан да көп нерсе көз каранды болуп калат экен депчи. Эгерде андай болсо элден дагы көп нерсе биз буну биз буну өттүк. Биз бу баскычты өттүк. Азыр эми мыйзамдар шайлоо, конституциялык шайлоодо өзгөртүүлөрдү киргизип, жанагындай реклама катары убакыт тарды тыюу салыш керек. Негизги акчага реклама, дегилени реклама бир эле формат, бир форматта өткөрүш керек. Бизде ошо массалык маалымат каражаттары эфирге убакыт берет, баарына тең болду, андан көп жок. Эгерде жаңылыктарда бир кандидат болсо, анда 17 кандидатка дагы убакыт бериш керек да, ошондой тең формат. 1 мүнөттөн болсо да. 1 мүнөттөн болсо дагы. Анан ар бир жерде илгенге дагы жанагы билбордду атпайбы, аны тыюу салыш керек. Шайлоо участоктарын эле керек болсо ошол жака барып маалыматты алгыла. Анан керек болсо жанагы сайт турбайбы? Сайт турат. Анан жанагы листочкаларды дагы газеталар таратып атпайбы? Календар менен. Ошолорго да тыюу салыш керек. Ооба, бүт. Мен сизге тыюу салыш керек. Акча корото турган нерсе. Анда эл анда жанагы акча корото эмес, манипуляция. Толуктап кетебиз бир мүнөттө. Анан чын эле шайлоого барганда бизди кадыр көрсөтүп атпайбы? Шайлоочулар аз болот деп күмөн санап атпайбы? Аз болот. Ошондо кимге керек? Nakta patriotlar barıp şaylayt kızgat. Bunday da. Kançalık jana partini tizme menen bolobu, prezidentke şaylo bolobu. Meyli 1000 kişi gelsin. Saytka çıkarıp koygula. Ошол жанагы миллиондоп азыр так коротуп аткан акчаларынчы, ошол шайлоого чейин жардам берсин элге, элге жардам берсин. Кошоматчы болот пайым. Мал алып береби, завод алып береби, ошол канча миллион азыр мына барсы 112 миллион бу, канча мейли 100 миң миллион деп койчу, 100 миллионго канча тиги ишкана курса болот, элге канча жардам берсе болот. Анын барысы мындай эле кетип атат воздух. Анан бүт барсын тыйып туруп, мына баарыңарга бирдей сайтка чыккыла деп туруп, сайтка койгула. 1000 киши, 1000 киши, 1000 киши чыкпайт дейм, мейли 100 киши болсун. Койсун кызыккан адам, саясатка кызыккан адам өзү кирип карап эмне кылды бул, эмне бул жөнүндө жаман жана андай скандал фактылар болсо аяка киргизсин, уже тиги андыкталган немелер анын болду, жакшы жактарын өздөрү жазсын. Азыр деле социалдык тармактарда WhatsApp болобу, Telegramда ошолор эле жүрүшпөйбү. Анан ошо көп расходдор да азаят шайлоого, көп расходдор да азаят. Ошондо жөнөкөй адамдар, акылдуу адамдар, ошондо патриоттор, жаштар, аялдар бийликке келиши мүмкүн. Ошондо келем деген адам акчасын элге жумшайт. Мамлекетке жумшайт, ошо тиги мамлекеттин өнүксүн, элимин өнүксүн деп жумшайт. А бизде азыр мисалы айылга барса, жерге барса, сен эмне кылдың эле дейт. Бизге эмне кылып жардам? Биз элибизде жанагы сатуу, соодагер болуп кеткен. Бул патриот эмес. Бизге эмне кылдың? Көпүрө салып бердиң, мектеп салып берип, ошо соодага айланып кеткен. Мисалы бир 1000 литр сүт күнүгө обработкалган, полностью автоматизированный немен алып келип коюп беришет. Заводту, мини заводту уже бүт коюп берет. Келип эле коюп берет, болду мына светиң болсо, сууң болсо болду, каяка төгөй турган жериң болсо болду. Ошол болгону бир где-то 5 миллион, 6 миллион турат. Канча мини завод куруп берсе болот ошондой, туурабы? Сүт. Эми ал нерсе кичине баягы президенттин, балким парламенттин милдеттерине кирбей калышы мүмкүн, баягы социалдык, баягы чарбалык маселелерди чечүү. Программалар деп айтып калдыңыз. Негизи эле ушул азыр мына 17 талапкер атсалышып атат президенттик жарышка. Программалардан бир өзгөчөлүк көрө алдыңыздарбы? Жалпы мурдагы шайлоолорго салыштырмалуу деги эле мындай программалардын күрөшү болду деп айтсак болобу? Негизи жалпысында программалардын күрөшүлөр болгон жок. Бул ошол эле жанагы программаларда элди кайсы система менен, президенттикпи, парламенттикпи деп эле ошол эле баягы алышып калды дейсиз. Мындай баягы ошо менен алышып калды. Анткени мен программада кээ бирөө бирөө тоо экен өзгөртөбүз, ошо экономика кандай өткөрдөбүз дегендер бар. Бирок мындай эле кичинекей кичинекей эле мындай көрүнүктүү болду да, мындай накта программалар менен күрөш болгон жок. Дагы бир жолу жана маалыматтык жоктугунан болуп калып атат да. Анан эл дагы шайлаганда программага шайлабайт, мен идеологияга унчукпай эле коем. Мисалы ошол эле талапкерлер кайсы идеологияга, саясий идеологияга баштарын коет, либералбы же тиги социалистпи, аны дагы караган жок. Элге азыр элдин талабы, элди эмне үчүн шайлайт? Жана акчаң болсо, пулуң болсо кулуң болом дегендей. Анан экинчиден биздин айылга эмне кылып бердиң? Болду, кайра эле чарбалык маселе. Чарба маселе, сенин баягы программаң
Кереги жок, сен бизде мо ат майданда, көк боруда бизге кандай спонсор болдуң беле? Ошого карата шайлайт да. Бул шайлоодо эң негизги дагы бир эме болду. Эл тажап бүттүр, коррупцияда тажап бүттүр. Бүт жерде беспредел, бүт мамлекеттик органдардан бүт жерде элди тимеле кордоп, ушунчалык кордоптур. Анан ошончолук мына бир кандидат ошого баса немет кетип атпайбы? Ушуну кылам, ушундай коррупционерлерди талкалайм тиги деп эл ошон үчүн тажап бүтүптүр эл. Коррупциядан тажап бүтүптүр. Бирок кантип деген жолду эч ким түшүндүрүп берген жок. Жөн эле баягы жалпак тил менен куштурабыз. Мындай мындай деп коет, анын жолдору бар да, мисалы эме мыйзам үстөмдүлүгү болот, ошону сакташ керек, кандай бир ошо жемкорлуктарга каршы кандай бир мыйзамдарды чыгарам депчи. Ошондо ошондой эле президенттин ыйгарым укуктары деген дагы маселе бар да. Ошондой эле айтыш керек да, айтпай эле жалпак тил менен эле негизи эле адилеттүүлүк эң негизги ушул идеологияларды кармалса адилеттүүлүк, патриоттук, чынчылдык. Сиз ошондой программаларды көрө алдыңызбы мисалы? Көрө алган жок мен эми тиги көрө алган жок, мага справедливость деп жазышы мүмкүн адилеттүүлүк, но жок да, аны просто эле жазып коет, анткени элге керек да. Аны мисалы жанагындай кече ким Мелис Аспековду кармады э, эми мен билбейм кандай эмне болду, но карабайсыңарбы, вымогать эткенин акча камаган жакшы болду азыр. Эми ошо чындап эле ошол вымогать эткен болсо жооп берсин, анткени болбойт па, мен тигинин талапкерди колдойм деп эле бийликке жакынмын деп эле баягы мамлекетке келсин да ошол акча, элге келсин да ошол, бюджетке деп атат, даже бюджетке эмес, бул элге бирдеме салыш керек, завод фабрика куруш керек. Жана программа боюнча айтып аткандачы, программа боюнча мисалы сот системаны өзгөртөбүз деп атат, ооба, ал көз карамды болуп атат да. Аны ошондой кантсы жол менен өзүнүн немеңди программаңа айт, андай көбүнчөсү талапкерлер аны айта алган жок. Биз экономиканы оңдойбуз дейт, инвестиция алып келебиз эле, алып келебиз дейт, алып келгенге ошо шарттарын эмнеден баштайсың деп элге ошондой талкуулап келгенде саясатта кандай болот, ошонун баарын жанагы биз элдин көйгөйлөрүн, тышкы саясат, анын баары жок да. Же мен боюнча же билим деңгээлдери анча жогору болбой жатат, же түшүндүрө албай убактысынан жанагы маалымат жетишпегенден болуп атабы деп эми жакшы жагынан. Ар бир талапкер эле ша парламентский болобу, президентский болобу, баарысы эле инвестицияны алып келем деп киришет. Бизде Кыргызстанда инвестицияны алып келбей эле жанагы уурдагандардын акчасын ортого коюп туруп эле кайсыге калды. Аны мыйзам менен кылыш керек. Мыйзам менен сот чечим менен кылыш керек. Жок, хорошо, биздин соттордон да полностью алмаштырыш керек. Баарысы Верховный соттун 99% камап койсо болот. Сотко чейин укук органдарды кантип айтасыз? Алар деле алар барып алып бизнес кылып атышат. Жок, укук органдары деле бай болуп атпайбы? Укук органдары. Бул эми ошо президенттин ыйгарым укуктарына кирген башкы маселе, укук коргоо органдарындагы. Ооба, ошонун баарысы. Сот системасындагы баягы. Убада берип атышат, кантип тазалаганда кантип тазалайт? Мисалы меритократия системаны киргизсебиз, тандоону киргизсебиз, мамлекетти башкаруу, муниципалды башкаруу боюнча атаандашуу кандай жана детекторлор издеп атпайбызбы? Ошолорду киргизип, элдин астынан көргөзүп, анан бир ошо кандай бир кадыр коюп атпайбы? Мамлекеттик ишканалардын байкоочуларына же кандай ошолордун баарын мындай онлайн кылып көргөзөбүз деп кандай бир жолдо бар, анда ишеним болот эле да. Жолу бар, урматтуу тезке алмаз. Биз айтып атабыз, ошо айтса болот. Жолун баарысы бар, только аракет кылыш керек. Анан азыркы көп модный болуп калган сөз саясий эрки керек да. Саясий эрки просто ошону мен таза болгонду каалайм, өзүм таза болом десе эле жолдору бар. Президенттин идеологический идеология. Жок, эми ошол нерселерди ишке ашыруу үчүн бир программаларын көрө алдыңыздарбы деп суроо берип атканым ошол. Кечиресиздер, азыр бизде кабарчыларыбыз даярдаган кыскача маалыматтар түрмөгү бар эле. Биздин кабарчылар ошол Бишкектеги шайлоо участкаларына барып маалымат алып келишкен. Өкмөт шайлоодон кийин башалмандык болуп кетсе чара көрүүгө даяр. Бул тууралуу вице премьердин милдетин аткаруучу Артем Новиков билдирди. Ал президенттикке талапкерлердин бардыгын шайлоонун жыйынтыгын таанууга чакырды. Новиков тынчтык болушу үчүн мамлекет жана жарандар алдында саясий эрк жана жоопкерчиликти сезүү керектигин белгиледи.
Правительство со твоей стороны готово к Өкмөт бардык чагымчыл аракеттерге чара көрүүгө даяр. Мен башаламандык болбойт деп ишенем. Себеби мыйзам бузуулар көп эмес. Кече күнү 61 билдирүү болду. Ар бир боюнча тийиштүү иликтөөлөр жүргүзүлүп, кылмыш менен жооптордун бирдиктүү тизмесине катталды. Ички иштер министрлиги бардыгын текшерип жатат. Өкмөт өз кезегинде болжолдуу чагымчылдыктарга даяр. Өкмөттүн мүчөлөрү президенттин мөөнөтүнөн мурда шайлоого жана өлкөдөгү башкаруу формасын аныктоо боюнча референдумда добушун берди. Атап айтканда, вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдыева Бишкек шаарындагы номер 5-чи кесиптик лицейдин имаратында жайгашкан 12.09 шайлоо участогунда добуш берип, шайлоо боюнча өз пикирин билдирди. Шайлоо күнү ар бир Кыргызстандын жаранын эң негизги милдети, менимче деген өзүнүн мындай шайлоо күнү өзүнө татыктуу, жүрөгүнө жакын болгон адамды буйурса деген талапкер 17 талапкерлерден президенттикке тандап алыш керек да, шайлап алыш керек. Анткени буга чейин канча шайлоолор өтүп жатат, улам эле элибиз деген мындай ар кандай сын пикирлер, ой пикирлер болуп атпайбы? Бүгүнкү күндө мен ойлойм, ар бир жарандын милдети шайлоо участогуна барып, келип ушул жактан деген мен ушу адамга ишенем, ушу адам татыктуу деген кандидатты тандап алыш керекпиз. Вице-премьер-министр Максат Мамытканов катталган ордо боюнча Ысык Көл облусунун Чоң Сарыой айылындагы 30-23 шайлоо участогунда жарандык милдетин аткарды. Ал эми вице-премьер-министр Равшанбек Сабиров Борбор калаадагы жашылдандыруу чарбасы муниципалдык ишканасынын имаратында жайгашкан 12-22 участогунда добуш берди. Мен ойлойм, элибиз абдан үмүтү чоң. Кудай буйруса жаңылануну бүтүп турушат. Кудай буйруса бир лидердин айланасында топтолуп, келечекте жаңылануу, реформаларды кылып, кудай буйруса мамлекетибиз экономикалык жактан түптүү, социалдык жактан туруктуу мамлекетке айланат деген толук ишенич бар. Президенттикке талапкер Садыр Жапаров бүгүн өлкөнүн президентин шайлоого жана башкаруун аныктаган референдумга Бишкек шаарындагы 10-53 шайлоо тилкесинин добуш берди. Добуш берип бүткөн соң ал журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, үгүт өнөктүгүндө өзүнүн шайлоо фондунан 60 миллион сом кеткенин билдирүү менен аны аз сумма катары сыпаттады. Жапаровдун айтымында коротулган акчалардын баары ачык көрсөтүлгөн. Мындан сырткары ал өзүнө карата айтылып жаткан сын пикирлер тууралуу суроолорго жооп айтты. Жапаров жер саткан, жер ичип койду деген сыяктуу айыптоолорду табалбай, Кытайдын шпиону, Кытайдын жаранынын досу деген сыяктуу чындыкка дал келбеген сөздөрдү байлап жатышканын, бирок эл мындай калптарга ишенбеэрин билдирди. Ал ошондой эле бүгүн өтүп жаткан референдум боюнча төмөнкүдөй пикирин билдирди. Референдумду өтүп кетсе, президент эч качан мындай бир бардык бийликти өзүнө жыйнап албайт, анткени конституциялык кеңешме конституциялык мыйзамдын долбоорун даярдап жатышат. Ал жерде бардык бийликтердин балансын баягы тең салмакта кармаш үчүн ушундай долбоорду даярдап атышат. Бирок алар менин билишимче бүгүнкү элдик референдумдун жыйынтыгын күтүп жатышат. Эгерде бүгүн эл президенттик шайлоо, президенттик башкаруу болсун деген немени тандап алса, башкарууну тандап алса, анда алар эртеңден баштап ишин улантып, ошо президенттик башкаруу боюнча баш мыйзамдын долбоорун даярдап анан парламентке жөнөтүшөт. Мөөнөтүнөн мурда өтүп жаткан президенттик шайлоо жана башкаруу формасын тандоо боюнча референдумда өлкөнүн бардык аймактарында экзит пол, башкача айтканда электоралдык коомдук изилдөө жүргүзүлүүдө. Добуш берүү участкалары өлкө аймагы боюнча тандалып алынган. Жалпысынан 2465 аймактык тандоо комиссиясындагы 243 шайлоо тилкеде сурамжылоо жүргүзүлүүдө. Добуш берген жарандардын ар бешинчисине сурамжылоого катышуу сунушталат. Изилдөөнүн жыйынтыктары сапаттуу болуш үчүн атайын адистер даярдалган. Экзит полго катышкан жарандардын 95% ачык жана ишеничтүү жооп берүүдө. Экзитполдун жыйынтыктары шайлоо процесси аягына чыгары менен, башкача айтканда 20:00 кийин дароо жарыяланат. Жыйынтыктар саясат кежи маалымат аналитикалык порталына жайгаштырылат. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча 22-чи беренесине ылайык жүргүзүлгөн электоралдык изилдөөлөрдүн жыйынтыктарын шайлоо күнүндө жана ага чейинки 5 календардык күндүн аралыгында жарыялоого тыюу салынат. Мындан улам экзит полдун жыйынтыктары шайлоо процесси аягына чыгары менен, башкача айтканда саат 20:00 кийин дароо жарыяланат.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасын көрүп жатасыздар. Биз берүүбүздү улантабыз. Алмаз мырза, айтсаңыз, сиздер мына шайлоонун жүрүшүнө добуш берүүгө байкоо жүргүзүп атабыз деп атасыздар. Шайлоонун экинчи турудагы болушу ыктымалбы биз эми эртеңки шайлоодон кийинки мезгилдерге бир божомол кылып көрсөк? Эми бул көп фактордон тиешелүү да, буга көп факторлор тиешелүү. Мисалы, ошо шаардагы биздин шайлоочулар барып катышып коебу же региондогулар көбүрөөк катышып коебу, ошондон болушу мүмкүн. Анткени ар ким көз каштары ар бир неме кандидатка тигилер тигини колдоп атат. Булар муну кайра наоборот алар тиги региондогулар жактырган кандидатты шаардагылар жактырбай атат. Анан ушулардан болот. Ар кандай болуп кетиши мүмкүн чындык эле. Бирок мына азыр көрүп атпайсызбы 20% болгону 20% 3 саат 3-тө келиптир. А ким билет, мүмкүн ошол шаардагылар койчу барбайм деп койду. Же мисалы региондогулар койчу барганда бир и так чечилди деп коет же дагы. Ошондуктан азыр белгисиз болуп турат. Мен биринчи ойлоп отурам. Шайлоочулардын аздыгы ошол нерсеге таасир этип калышы ыктымалбы баягы? Ооба, ооба. Ошол анткени айтып атпаймынбы, ошо региондогулар мындай оюнда, шаардагылар мындай оюнда. Анан көбүнчө дегенде анан мисалы биздин кыргыз туугандар тигиндей оюнда, башка улуттар башка оюнда, анан ошо кимиси активный болот, ошондон болушу мүмкүн. Мен биринчи ойлоп аткам тиги жок, бир эле тур болот го депчи. Анан карап көрсөм 20% эле келиптир. Кимдер келбей атат, кимдер койчу деп атат. Ошон үчүн ар кандай болуп калышы мүмкүн болуп атат ушул учурда. Сиздин пикир? Ооба, менин пикирим мындай болот да, азыр тамашалоо ойло айтып атат. Мисалы Мадумаровду бир кайсы региондордо колдойт, анан башкаларды бир көлдүктөр колдойт, дагы башка региондорго эми айтпай эле коет. Анан экинчи ошого каршы чыккандар бул кошоматчылардын эмелери да, ошо эки топко бөлүнүп калды деп тамашалап атат. А негизги айтсак, эгерде биз чын эле экинчи тур болсо, анда биздин демократиянын өсүшү деп далилдейбиз. Эгерде бир эле тур менен өтүп кетсе, анда биз демократиядан тайып кеткенибизди белгиси. Бул биздин илимиде. Негизи эле азыркы жагдайды карап, жана сөзүңүздүн башында айттыңыз, бүгүн мындай өткөндө деле шайлоо күнү бардыгы тынч жайында болгон, бирок эртеси күнү бир мындай күтүлбөгөн нерселер болуп кетти да. Шайлоодон кийинки кырдаал саясий жакты алганда да, коомдук абалды да алганда кандай болушу керек? Эгерде мисалы жанагы мен фаворит, негизги фаворит бар эле билип атат, андан тышкарылары кандай бир ошо талапкерлерге каралат, талапкерлер нааразычылык кылса, анда бул тынчтык жол менен калат да, кандай бир эме болбойт эгерде колдонсо. Анан ага мындай себеп болуш керек да. Мисалы биз парламенттикте эмне үчүн ушундай төңкөрүш болуп кеткени ага чейин айтып келе атканбыз да. Ай жанагы сатып алуу болуп атат, экинчи форма деп. Мен дагы силердин эмеңерге чыгып андан мурун эле, шайлоо башталгандан мурун эле илгертен бери эле айтып келе атабыз да, эми баягы укканы бар, укканы жок дегендейчи. Ошондо жанагындай кризистик системага алып келиши мүмкүн. Азыр болсо эгерде жана экинчи форманы алып койду, эми административный ресурс, бирок ал купуя жүрүп атат, далилдеген кыйын болуп калат да. Ошон үчүн болсо нааразычылык болот, эми ар бир жана кандидаттар намыстуу болот да. Анан жанагындай шайлоо процесс судараларына күмөн санаганга, азыр мурда ошо 4 октябрды шайлаганда борбор шайлоо комиссиясы бир суткага ким канча таг менен чыга алган жок, жыйынтыктычы ошол күмөн санап койду, анда флешка менен алдап атышат. Кайта протоколдорду региондордон кайта жаздырып, флешканы өзгөртүп, кандай бир махинация кылып атат деген ойлор да чыгып кетти өз убагында. Эгерде ошол система болуп калды, азыр деле эгерде ошо так бүгүн 12 чейин бүтмөйүнчө божолдобой эле, баягы эми баягы биздики документ менен келет да, протокол келип анан ошого жооп берген менен айтылат да. Ошонусу көп мөөнөттө тиктерден борбор шайлоо комиссиясы келген ошо механизмдерин өтө жөнөкөй кылыш керекпиз да. Жөнөкөй кылып мына 8:00 бүттүбү,
9'da же 12'ден ашпай эле, же эрте менен жоон айтып койсо эле, эл тынчтанып калат. А эгерде созуп алса, элдин ойлору баштайт. А булар соодалашчат. Мурда ошо азыр негизги жыйынтыкка жакыныраак деп анан соодалашып атат деп эл жанагында ой чыгарбасы үчүн бул так так арам бизде өз убагыбызда онлайн жана киргизсек. Мисалы кадыр саат 12:00 болду, кимге канча кетип атат депчи, же кечинде эле ошо 8:00 онлайнды көргөзүп койсо эле жакшы болот. Бизде ошо шайлоо бүткөндө баштап жана онлайн көргөзө баштайт. Бирок сиздер бакоо жүргүзүп атасыздар да, кандай болуп атат? 8 жабары менен уже неме информация келе баштайт. Анан жанагы уже көбүнөн где-то бир сааттын ичинде көбүнөн эми айтып атышат где-то өткөндөгү шайлоону карасам биз байкап турдук 8:00 кийин бүт келе баштады маалыматтар келе баштады. Бирок азерде эмне болду? Жанагы эртеси күнү да өздөрүн баш ооруп калды. Анткени автоматический неме келген маалымат менен жана кол саноо менен аябай айырмасы чоң болуп чыкты. Мына. Мына. Анан ошо бардак болуп кетти. А мында мен ойлойм, баарысы уже коркуп калды анан. Жок, кол менен санагандан эмне айырма? Жанагы сиз айтып аткан нерселер айырма болбош керек. Колдонулгандан да. Мыйзам боюнча кол менен санаганда протокол, жазык протоколго ишенебиз. Кагазгачы, тиги слежкага ишенбейбиз. Эми биз айтып атабыз да, ошо онлайн кылса, мисалы саат 12:00, 12:00 көргөзсө кимге канча шайлады депчи, көргөзүп турса онлайн. Анан саат 3:00, 3 саатта эмне көргөзүп турса анда эл күмөнү санабайт. Анан келип туруп жана кол немен? Кол менен. Анткени мен ага чейин көргөзгөндү анан кийин протокол менен дал келсе анда ишеним туудурабыз. Сиз жабылгандан кийин айтып атасызбы? 8:00 жабылгандан кийинби? Жок, биз кечкеби? Өзгөрүү жакшыга, өзгөрүүгө онлайн. Течение дня бу? Жок, течение дня бул кичине тайны голосованияга кичине. Жок, тайны голосование эмес. Бул жаңылыштык атат. Бул бир практика бар дүйнө жүзүндө демократиялык мамлекет. Ошого болсо анда жана күмөн санабайт эле, жана анда нааразычылык болбойт эле. Бизде жана элдин ою 8:00 кийин жана алмашып кеткенде дагы ошо болуп атпайбы? Так келбей жазып атат дегени. Флешканы өзгөртүп атат. Бизде мындай да. Мисалы ошол 8:00 баштап көрсөтө баштады. Мисалы саат 3:00, мен азыр 5:00 мынча процент тиги кандидат алыптыр десе, бизде мындай да, барып туруп ошол кандидатка сала баштайт. Өзүнчө дагы бир агитация болуп кетет да, понимаете? Бул жерде дагы негласный агитация болуп кетип атпайбы? Эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып бара жатат. Соңку суроолордон болсун. Кудай буйурса, тынч шайлоону өткөрүп, татыктуу бир талапкерди тандап ала турган болсок, анын алдыда аткара турган көп иштери бар. Анткени жаңы конституцияны кабыл алган турабыз, андан кийин парламенттик шайлоону өткөрүү деген дагы чоң саясий өнөктүктөр бар. Айтор, азыркы абалыбызды эске алганда, жаңы шайлана турган президенттин алдында эмне иштер турат, эмнени жасаш керек, биринчи ишин эмнеден башташ керек деген маселелерде бул башкы күндүн баягы күн тартибине чыгат го деген ойдобуз да. Кыска кыска айтып кетелиби? Эми мен каалаган элибизге ошо албетте биз мындай саясат менен жакшылап патриот болуп кызыгыш керекпиз. Жөн эле жана манипуляцияга алданбай ошо кичине маалыматтарды жакшы берсе, ага дагы журналисттер дагы так болуп мындай патриот болуп болгон болгондой айтып ушундай эфирлерди көбүрөөк болсо анда маалымат элге жетет деп ишенем да. Элдин сабатчылыгы жогору болот. Эл тандаганан ошондо гана легитимдүү бийлик болот. Жаңы тандалган шайланган президент эмнеден иш башташ керек деп ойлойсуз? Эми аны билбейм, ал эмнеден баштайбы, эмнеден жок зарыл болуп жашай турган ар бир элди эметип аткан жашоо шарты жакшы болуш керек. Ал социалдык экономикалык социал экономикалык болуш керек, жана жемкурлуктарды жоготуш керек. Ошол эле эки эле тема бар бизде, социалдык абал менен эле экономикалык социалдык, анан жемкурлуктар корруптанелерди жок кылыш керек. Болду, кандай кутурабы, отурусабы, ал уже башка. Мен болсо жанагын айтып кетейин. Мен бир эле билем, себеби бар, идеологияны өзгөртүш керек. Адили мисалы ошол президент айтыш керек, мына эртеңден баштап Кыргызстанда коом, мамлекет адилеттүү, эмгекчил, чынчыл, патриот Кыргызстандын адилеттүү патриотторун колдой баштайт. Мен да ошондой болом, кечирип кой болом, мурда андай эмес болсом деп туруп өзү баштап ошолорду колдоп, садиктен баштап ошол идеология уже баарысында белгилүү болуп, балдар кандай өсүштү билиш керек,
Болбосо совсем бузулуп кетпедик пе? Ошондо анан жана коррупционерлерди өзүнчөлөр иллюстрация болот. Айткан сөзүнө туруш керек, камаш керек. Ошол элдин 29 жылдан бери алдырткан байлыгын кайра алыш керек. Болбосо эмне эле инвестиция, инвестиция өзүбүздүн акчабызды урдатабыз. Келеткен да толтура грант немелер келеткен, аны кайра урдап алат. Мыйзам түрүндө, мыйзам. Мыйзам түрүндө, мыйзам түрүндө эле незаконное обогащение деген бар статья. Незаконное обогащение. Мыйзам өзгөрүш керек. Мыйзам түрүндө эле. Ан үчүн жанагы эле тазалаганда идеология болгондо адилеттүү сот болуш керек, адилеттүү следователь болуш керек, адилеттүү прокуратура болуш керек. Ошол жерге адилеттүүлөрдү коюш керек. Рахмат, урматтуу коноктор, вактыңыздарды бөлүп биздин суроолорго жооп бергендигиңиздер үчүн. Саясат талдоочу Алмаз Тажибай жана эл коррупцияга каршы коомдук бирикмесинин төрагасы Алмаз Орозбаков болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушун менен учурда программасынын кезектеги чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Муну менен биз түз эфирлерди токтотпойбуз, кийинки сааттарда дагы улантмакчыбыз. Берүүнү мен Каныкей Бузгунов алып бардым, кечиңиз көңүлдүү улансын.